укмуштан укмуш гүлсараханды қырғыз кыргыз кызындай аппақ аппак тұмарларын тумарларын айтканындай тактырып алды арқасын қырғызша өрдіріп, арабага салып личан сүйрөп үчөө аппақ кожого жөнөп қалышты. асман айнектей болып, жылдыздар жарқырап, темір аяз болып тұрған го деп алым личанға қарады бирок ал аязына түшүнө албай ақырын гана башын икеген болду аппак кожом аппак кожом баягы кыргыз беги келди карындашын арабага салып сүйрөп келди анын карындашы адам эмес пери кызынан же бейиштин нур кыздарынан болсо керек кантет жердин бетин күмүш нуру менен бөлөгөн айга да окшойт жер бетине тиричилик берген күнгө да окшойт бир карашы менен адамдын кумарын кандырган эт жүрөктү оттой жандырган перизат экен деп кабарга кеткен кожо айтууга сөз таба албай аптыға ақылықтады. Дұрыс-дұрыс, андай адамдардың алдына адептүүлүк менен олтыру, жақшылап кызмат кылуу чоң сооп білесіздер бе, бі, деп аппақ қожо өтө сымбаттуулук менен айтты албетте деп теге кожо учууга умтулган құлалыча ұғырла кетті. Үйдің ічіне жаңы келем салып шайы төшөктөрдөн төшөгүлө мага атлас төшөктөн төшөп алдыма мамык Жақшылап тамак даярдагыла деп аппақ қожо мурункусунан да баардыгына айта тұрған сөздерін айтып өзі айт күні кие тұрған кийимдерин кийинип селдесін қазандай қылып, ордына олтуруп ылаңдаган көк ала текедей көзін сүзүп қалды. алым гүлсараханды ээрчитип кирип салам айтты да эшик алдына тұра қалды. гүлсарахандын сулуулугун көргөндө кожолордун көбі алымдын саламына алик айтуға құбаттар келбей жүрөктөрү түрсүл қағып, бүткін бойлору чымырап көздері мұнарықтап, эмне болып боло түшкөндөрүн билбей кетишти аппак кожо алик алууну унутуп түз эле куран окууга киришти эки тарапту эки кожо тура калып колдорун бооруна алып белдерин бөкчөйтүп моюндарын кыңырайтып алым менен гүлсараханды олтура турган жайларын көрсөтүштү аппак кожонун оң жагына алым сол жагына гүлсарахан олтурду аппак кожонун куран окушу анын дал ушул минутадагы көрүнүшү алым менен гүлсара ханды гана эмес Eçen yıldan beri birge işteşip geleceğin murutlardı da tan kaldırdı. Anın sozulongon ünü ulamdan ulam kubulcup, bir de komur, bir de içke çıkıp, bir de akırıngana sızılıp, bir de kınılatıp, bir de aybatlanıp, ağır türdü porunmenin mın çıktı. Appak kocu kurağının okup ütüp, da ordunan ırgıp durup, salamat durdunuz darbı, kodağının suygun pendeleri, menin suygun adamlarım dep, алым менен Гүлсараханға қол беріп көрішті. көрүштү анын артынан баардык кожолор тұра калышып қол берішіп көрішіп, ичтеринде дубаларын оқып бата кылышты пақтадай пахтадай жумшак кичине колуна колдору алар эмне бола түшкөндөрүн өздөрү да қалды. Теге қытай кытай жигит малайыңызбы деп аппақ кожо ерегеді отырған личанға қарады. а жоқ, ал менің малайым эмес бул карындашымдын малайы ушул қарындашымды ойнотуп Бағудан башқа эч иш кылбайт деп алым жылмайып койду эче бир туугансыз деп жанында жакын олтурса да аппак кожо алымга карай сүлк этип койду бир ата бир энеден ушул экөөбүз ата энебиз эл ичинде бул карындашымды тамырчы тааптарга кожо молдолорго көрсөтүү үчүн жана бир азыраак соода иштеримди бүтүрүү үчүн келдим эле деп алым малдашурунуп олтурган оң бутун саал сунуп чалкалаңкы тартып калды кожо молдолордун түрүн байкаган соң салабаттуу олтуруу ал үчүн зарыл сыяктанды билегиңизди кармап көрөйүн деп аппак кожо көзүн сүзө гүлсараханга карады гүлсарахан чоочуп кетти ал мурунтадан эле чоочулап олтурган себеби бир кудаа билгич кудаадан кийинки билгич аппак кожо анын айтканын жалган деп болбойт аппак кожом чын олуя кимдин кандай экендигин дароо эле билет экен деген сыяктуу сөздөрдү гүлсара хан мурун эле алда нече ирет уккан ошондуктан биздин сырыбыз ачылып калып жүрбөсүн деп гүлсара хан алым менен анарханга үйдө эле нечеэн ирет айткан болчу алым аппак кожо жөнүндө далай сөздөрдү айтса да анын айткандары гүлсара хан үчүн жалган сыяктуу аппак кожонун билгичтиги чын сыяктуу эле тамырыңды кармата кой кагылайын деди алым аппак кожо гүлсарахандын тамырын көпкө чейин кармап олтурду алда эмне болоор экенбиз дегенсип гүлсарахандын жүрөгү алып баштаган сайын анын тамырлары лакылдады зор ооруйт деди аппак кожо чоочуган кыргыйчап олтурган гүлсархан жооп бергенче эч жери деле оорубайт бирок түнкү уйкусунан тынчы жок кээде элиреп төшөктөн тура качат кээде уйку сурап туруп кетет деп алым жооп бере салды иншалла корко турган эч нерсе жок бир дем салсақ жакшы болуп кетер деді аппақ қожа. эң жакшы болот кожом дем салыңыз деп алым чөктүшүп олтура калды аппак кожо чөктүшүп узактан узак аятын окууга киришти кежең болгон койдой дертилдеп селделери силкилдеп кара өпкө болгон эчкиче көздөнүп отырған тигилер да зикир чала баштады Аппақ қожо баш болуп баардык кожолор эчен ирет гүлсараканга дем салышты кожолор алым менен гүлсаракандын алдына түрдүү тамақтарын қойып келер кетер жай сөздөргө киришишти карындашыңыз нече жашта бегим он жетиде кайны бар чыгар жок неге эркектен мен кыздан бул жалгыз болгондуктан сен экөөңдүн көз жашыңа калбайын каалаган жериңерден турмуш күткүлө деп ата энебиз уруксат берген деп алым күлүп койду а ылайым тилегиңерге жеткиле дешип кожолор дагы бир ирет бата кылып жиберишти ата енеңіздерге құдай берген адамдар екен. экөө тең шариаттарды бұзбаптыр. шариятта ар ким каалаганы менен жүрүүгө жол берет деп аппақ қожо байкабай айтып қойып, қайра ата ене аға тууганы каалап бирөөгө бере тұрған болсо қыз мақыл болуы дағы шариятта бар деп шашыла кошумчалады Бұл олтурган кожолордун азчылыгында гана аял бар ал аялдары да қашқардан алыс шаарларда боло тұрған. Қарлықтарын эстерине алып үйлөнүүнү эч қачан ойлаған кожолор да көз кырын гүлсарахандан алышпады аппақ қожо гүлсарахандын жанына отырғанына қуанып күлімсіреуді кейде көз кыйыгы менен гүлсараханды қарап қым етіп да қояды ал бұл сырын эч кімге білгізбей отырам десе да алым сезип отырады палоого қадимкідей батаның орнына хикая айтып келме келтіріп дуба кылууга айланышты кожолордун мақсаты эмнеде экенин аалым сезсе да гүлсарахан білбеді тээк өмірінде сый көрбеген гүлсарахан кожолор аягы менен тик қызмат қылғанына көңілі көтерілген сияқты сыяктуу қана кана уруксат кылыңыздар биз деп алым ордунан козголуп қойды да сіздің жолдығыңыз деп аппақ кожо алымдын марттыгына таңданғандай оозун ыржайтып орағадан қалған тамдай арсақ тиштерин көрсөтүп кандайча ыракмат айтуының ыгын таба албай орнынан ырғып тұрып алым менен гүлсарахандын кепичтерин оңдоп Бегім! бүгүндөн ары да келип туруңуздар үйүңүз кайсыл жерде болот өзүбүз конокко чакыртып алалы деп аппак кожо дарга ойногон карт маймылдай дикилдеп эки колун бооруна алып алымдын алдына тура калды алым бул суроого дароо жооп бере албады эмне деп жооп берер экен дегенсип гүлсара хан көзүнүн кыйыгы менен алымды тиктеп турду келгениме бир аз гана күн болгондуктан азырынча белгилүү жайыбыз деле жок үй жай таап туруп кабарыбызды айтабыз кожо бирок андан мурда сизге айта турган бир сөзүм бар эле деди алым а эсиме эми түштү айткансыз айткансыз ал мага гана тийиштүү сөз деп аппак кожо сакалын экчей ээгин сыртка карай шилтегенде көгөңгө байлаган ала текелердей эки тарапта тизилип турган кожо эшендердин баардыгы сыртка карай бөжөңдөшө жол тартышты алымдын жаңдоосу боюнча гүлсархан менен личанфу да чыгып кетишти мындай кожом а сіз менен эмне сұрасаңыз ошону алыңыз бирок менің сураганымды атқарып бериңиз а да, кудай а бегім, кандай ишке кириптер болып қалдыңыз екен, айтыңыз Қолымдан келсе сіз үшін башымды да аябаймын деп аппақ құжы қандайдыр бір іште терең ойлығындой мустуе түштү ал işte, ишти сіз ғана билүүгө тийишсиз эгер башка бирөөлөргө билдире турган болсоңуз анда деп убадалашууга ашыккандай алым аппақ кожонун оң қолын бекем кармай қалды. алым қарлу колдору менен манжыларын кыса кармап көзүнө тике караганда аппак кожо үчүн бул алдында тұрған адам эмес өз айтуучу үңкүр паңкир караңгы көрүнө келе калып темир колдору менен кысып суракка алып жатқандай жүрегі оозуна тыгылып бүткөн бойы дүрдей түштү убада ушул оозуңдан жан адамға чықпасын деп алым аның колун қыса қармап силккенде аппа кожо колунун ооруганына чыдабагандыктан эмне жөнінде убада бергенін жатқанын унута Құда урсун эч адамға оозумдан чыкпайт деп безилдеди менин бир тууган ағам қамалып жатат аны каматкан зуннахунбек мына ошол агамды камактан чыгарып берсеңиз же шығара турган адам таап беріңіз. бегим сиз алайдағы айдарбек датканын атын менеп қачқан жигит жөнінде айтып жатқан болбоңуз дал ошол жөнінде кожо Аппақ кожо эмне деп айтарын билбей алымға алая тигилген калуу менен сакалын кашый баштады зуннахун өзү келип каныбек жөніндегі окуяны түшүндүрүп еш ушундай қожам. адамдарыңызға айтып коюңуз кулагдар боло жүрүшсүн деп айткан сөздөрүн есіне түшіріп турду да а иш абдан чатак экен го бегим оңой иш болсо сізге келбейт элем карыпка жардам берүү чоң сооп деп жанағына өзіңіз хикая айттыңыз го жардам беріңіз сұрағаныңызды берем сұрағаныңызды берем дегенден ұлам аппак кожонун көзіне гүлсара жана анын дүнүйөсү элестеди эгер ошол ишти тымызын бирөөгө иштетсем агасы чыкса карындашым мага берер беле деген ой менен өзүн өзү кытыгылагансып турду да жакшы болот бегим эмне кылуу керек экендиги жөнүндө ойлоноюн жана эки жакты байкаштырайын кабарлашып туруп эртең ушул убактарда жолугушалы мен өзүм гана келем сиз да өзүңүз гана болуңуз айттым го эч нерсе айбаймын. деп алым убада бергендей Аппа кожонун да қолым дағы қысып қойды. макул деп кожо қол қысыша сыртқа шығышты да меймандарды узаткыла саламат болыңыздар деп алым қол алыша дагы келіп тұрам, жакшы болот жақшы болот дешіп, кожолордун баардыгы қолдарын бооруна алыша кулжуңдашты мындай сулуу кызды көргөн деп аппақ кожо ичиндеги ысык демін шығарып, алдығандай ойго өй кеткен сияқтанды берки кожолордун бардығы гүлсараханға емі үйлене үйлөнө коюшчудай артынан ээрчий басып қарышты. а кожом ә, сіз бір бир кызык кабарды ба жоқ қандай кызык кабар аппақ кожо зайып алмак болуптур и кайдан ә, баягы кызды койчу ә, айтты ким айттысабрахун кожом айтты аппак кожом түндө кыздын жолығып тұр. и анан Аппақ кожом шаңыя жана бир канча адамдар олтуруп сүйлөшкөн екен. мен қарындашымды ерге бербегенде жерге берет білем. кадыр көңілі жарашса сизден артық адамдын мага кереги да жок бирок эшик төрүбүздү көрүшөлү анан ийри олтуруп түз кеңешели деп кожом менен шаңыямды конокко чакырыптыр а анда иш бүткөн екен. Аппақ кожом ал алса дүнйөдө армансыз болот текен дешип кожолордун бардыгы гүлсара ханды өздөрү ала тургансышып кудуңдаша башташты а кожом а, -а биз үйлөнбөйбүзбү үйлөнүш керекпи же жокпу и неге керек эмес а көрүнгөн аялга көз артып жүргөндөр көрө үйлөнүп алыш керек экен ырас дешип кожолордун бардыгы ээлге башташты алар мурунку убактагы көргөн сулуу аялдарын кыздарын эстерине салып ашык болгондорун сүрөттөшүп акыркы сөздөрүн гүлсараханга токтотуп жатышты анын сулуулугу чүрөкчө мойнун көтөрүп кыргыйча көз карашы кожолордун көңүлүнө бүлүк салды кожолордун кээ бири эмгиче үйлөнбөй сүткө тийген күчүктөй уурданышып жүргөндөрүнө ичинен арман кылышты кэээси үйлөнбөй жүрүп карыгандыктарына арман кылып көздөрүнө жаш та алышты кожолордун баардыгы экиден үчтөн сүйлөшүп отурушуп эң акыры аппак кожом бүгүн бек жигиттикине кими бизди ээрчитип бараар экен дегенге көчүштү аалымдыкына барып сый көрүүдөн мурда ичпей жебейгана Гүл гүлсараханды көрүп отурууга ашык болгон кожолор көп эле күн батууга жакындаганда аппак кожо шаңыяны ээрчитип келип калды кожолордун баардыгы чуркап калышып шаңыяга кол беришти шаңыя чай кайнатууга күйбөдү аппак кожо арыдан бери жакшы кийимдерин кийип чыгып жөнөп калды кимибизди жүр деп айтаар экен деген үмүт менен атасын ээрчиген балача аңтаңдашып муруттарынын баардыгы артынан бөжөңдөй басып чубашты а сиздер үйдө калыңыздар уяттуу жерге шаңыям экөөбүз гана барабыз деп аппақ кожо жөніп қалды. кожолордун баардыгы мурунга чаптырған көк топоздун музоосу тумшуктанышып бирин қарашып карашып баштарын чайкай улутунушуп қала беришти алым өзінің көздігі мақсатына жетүү үшін аппақ кожо шаңыяны башқа жақта ойнотуп жатса супахан айбадақты айбадакты келіп келип анарханды ойнотту аттарыңдын алдында чөп жок турбайбы атқа уағы менен чөп салып жем берип суугарып туруучу малайың кайда кеткен мойнундагы милдетин аткарып турбаган малайды эмне кылып алып жүрөсүң же ал малайыңдыныйык көтөрүп алдың беле деп капкайдагы сөздөрдүн башын чатып каадасынча буркан шаркан түштү жети түндө айбадакты ээрчитип супахандын келишине анар хан бузулган көрүнөт үйүндө жүргөн малайы менен соо болбосо керек деген сыяктуу укмуштуу ойлорду көп ойлогондуктан улам эле анын мақсаты анархандын төшөгүнөн алымды кармап алуу бірок бирок тилеги шықпай қалды. Қырғын. калды а малайың кайда кеткен шаардын четиндеги бир сарайға таякем келіптір деп азыр эле кет, келіп кетти эле үшін аны өз эрки менен кое төрт айдан бері адал кызмат қылып жүрген малай бир күнү сұраса сураса кое бербейминби бе. кое берүүгө қандай акың бар қандай чақым жоқ. менден сурооң керек болуучу ал менің малайым и жаштайыңда жайрап қалған қатын. а менің малайым дейді тұра. балким малайың емес, эриң шығар деп адатынча айкырыкты салып супахан үйүнө қарай жөнеді. Чаңырған ачуу үнүн шығарып, төркүлөп келіп жатқан кызы батмаханды келіні айнсаханды тургузду Самсақынды жиберип қат берген приказчиктин чакыртып алып ақынға қат жаздыра баштады эч дабыш шығарбағын. Менің оозумдан эмне чықса, ошону жаза бергин деп супахан приказчигин алая карап калды а жакшы болот апа деп коркконунан кошумат кылып ыржыйып колундагы кабырчакты улам сыяга малып улам оңдонуп приказчик супахандын оозун кароодо самсахун менен айбадакты кетирип жиберди айнысахан менен батмахан айтканынан чыкпай турган жардамдаштар болгондуктан өтө суздук менен экөөнө карап тиги үйгө баргыла дегендей ишарат кылды да дугай салам бизги кайненеңиз супахандан кайненеңиз батмахандан қайын жеңеңіз зайнисахандан қай деп білейерсіз. мында жақшы санаған ағайын туғандарыңыздың бағардығы аман есен жатат Зұннақын болсо сода иштери менен жана айдарбек татқанын ак деген атынын қабарын ұғып, улуу чаттағы түлкібек досуна кеткен Балки манданары түлкібеге түлкүбек алайға алайга кетишээр балам Бұл қатты эмне үчүн жаздырып олтурганымдын себебин аласың ба. Бі? же біле албайсың ба. Бі? Біле албас шығарсың балам эмки адам баласы ушундай жаралып қалған екен. Құдай таалам ушундай жаратып қойғандығына көп қапа болым. бир адамның қылған күнөөсүн екінші адам көрбөсө да алыстан біліп тұра тұрған қылып Құдай неге жаратпады екен? ай Құдай-май, эгер биз адамның қылған күнөөсүн біле тұрған кудуретиңиз болсо Бір шерменденин күнөөсүн билген болор элеңиз да кашкарга тымызын келип калаар элеңиз мен минтип куурап кат жаздырбаган болоор элем қайыр. кудайымдын ушундай жаратып койгон соң кантебиз кермакун бо балам эгер мени чын кайын энеликке санай турган болсоң менин айтканыма ишенээрсиң иш мындай балам бирок ал ишти айтууга оозум барбайт қарач бетим да чыдабайт мен анын кылганын кантип титинтип айтам чиркин уят шордуу бетим Қайыр балам сенин балалыгың үчүн эч кимге кара санабагандыгым үчүн бети кара шерменделерди жакшыртууга ниетим татпагандыгы тат үчүн болгон ишти айтайын балам улуу сөздө уят жок өзүң кетериңе үй жайыңды камсыз кылып ишеничтүү бирөөнү коюп кет деп зарлаган элем бирок балам мен айнысаканды ерістіп алып бір күні кечинде үйүңө бардым аттарыңа чөп салынбаған убагы менен суғарылбаған аттарды баға албасаң мен короодо алдырып барып бағайын десем адархан оозуна албаған сөздерді алып мені тілдеді амалым қанша өзүң жоқ болгондон кейін көзімдін жашын көл кылып үйге келдим мен анын мындай қылған жүзі қаралығынан шек санап қалдым эч кімге билдирбей түн ортасы ченде үйіңе бардым бирок ай бирок ай балам ай Қанты айтам маселең ғиын, өз қолым менен адам баласының қолы тегіс бір соның гүл эксең ал гүлүңдү бір айбан аралап қиратса эмне кылаар балам же болбосо менің ичимден шықпаса да ичимден шыққандай, көргін, балам Ақшы шейшебиңди аяғасты ғылып, кылып бир тебелетип койсо эмне балам ушул шымдықты көріп таң ата үйгө балам ушундай кайгыга учуруп 3 күндөн бери төшөктө жатам балам иш ушундай балам тез кел бирок байкап кел анарханды өзүң билэрсиң бирок алымдын канынын мага дагы бир кашык уурттатпасаң эки дүйнөдө тең ыраазы эмесмин кайыр кош тез кел кат жазуучу кайненең супахан деп супахан катты жаздырып бүттү катты тумарчалап үч бүктөп кызыл жибек жоолукка орап қызыл жібек жип жымылдатып тигип қатты беріп ат мингизип турфандагы керимакунга кеше жөнөттү жаным жаным каныбек Менің көрөйүн деген күнім ичейин деген суум ушул беле садағаң алым сені ушул абалда көрөйүн деп ойлободум эле деп Анархан хан буркурап ыйлап каныбектин башын кучактап олтурат мезгил түнбү же анысы анархан үшін белгісіз тек дүйнөнү қараңғылық басып жер бетин жаш каптаган сыяктанат анархандын тизесине башын коюп маңдайында канын агызып каныбек жатса анын катарында алым жатат алар жөн гана жаткан жок өмүрлүккө коштошуп өлүп жатат кайда барса да анархандын дартына дабаа таап дарман берише турган эч кимиси калбаган анар хан эл алдында шерменде болоор болду тирүү жүрүүдөн өлүм артык экенин да эсине салды бирок өзү өлүүдөн мурда мойнуна мухабаттын чалбасын салган каныбекде жакшы көргөн кайниниси алымдын өлүгүн эч кимге бербей көздөн далдаа келді. Жүгіріп жүгүрүп көчөгө чыкты көчөдөн өтүп жаткан элдин бардығы анарханга қарап беттерін чымчып мурундарын чүйрөп түкүрүнүштү өл бұл көрөкчө өліп қал а сенің кесириң сенин токон наалатың баардыгыбызга тийип бетибизге көө жапты а сендей жүзі қараны кескилеп өлтүрүү сооп деп көшеден өтіп жатқан қатындар шуылдашты бирок анар хан аларга каршы эч сөз айтпады сөз айтуу гана эмес жылаңайлак жылаңбаш турганын да сезбеди күн бүркөлүп шамал болуп батыштан чыгышка карата ак топуракты асманга чыгара айдап жатат эски уску чүпүрөктөр куураган жалбырактар кубатсыздыгын билдиргендей шамалдын ыңгайы менен алда кайда учуп арыктагы сууга түшүп кайдадыр агып кетип жатат анарханга мунун баардыгы жат баардыгы башкача көрүндү мына бул арабаны жалдап келдим деп личан эки кара качыр кошкон арабаны короого кийрди а бул короого киргениңди эч ким көргөн жокпу жок эми дароо каныбек менен алымдын өлүгүн арабага салгын бирок короодон чыга беришкенде кермахун менен зуннахундун көздөрү анархандын көзүнө учурай түштү а кайда жөнөдүңөр деп зуннахун калтыраган үнүн чыгарып анарханға қарады. Қайда алып бараарды қарабет болған адам өзү билет деп анархан хан зуннахунга мындан бөлөк сөз таап айтуға анархандын қуаты жетпеді, тілі күрмөлүп үні да чықпады. керим қолындағы колундагы кош миздүү канжарды анархандын жүрөгүнө такап туруп мына бек карындашыңыздын күнөөлөрү үчүн кандайча кылып өлтүрсөм да деп беттерінен ырайымсыз қарын чығарды. Оқия кандайча башталып эмне аяқталып жатқандығын жаткандыгын анархан билбеди арабадагы каныбек менен алымдын өлүгү үстүндө сулап жаткан личандын өлүгүн көрді бакырууга дарманы келмей тұрғанда жеңе анархан жеңе турчу азырақ ақылдашалы» деп алым анарханды ойготуп жіберді. эмне деп анархан ыргып тұрды да алымға тигилген бойдон қатып қалды. Башталған иштин акырына көзі жетпей көп санаға тартып көп убайымга батып кийинки күндөрдө анархан өңүнөн аза баштаган айрыкча жакындан бери укмуштуу түштөрдү көрөт бирде каныбек менен баш кошсо бирде талаада жалгыз калат бирде каныбек өлсө бирде өзү өлөт тээк ойго келбеген шумдуктуу түштөрдү көргөн сайын анаркандын көңүлү уйгу туйгу болуп эчен түркүм укмуштар көз алдынан чубал өтөт өзү көргөн түштөрүнөн коркуп кай бир түндөрү уктабай да таң аттырат мурунку убактарда көргөн түштөрүн дарыя ханга айтып жоорутуп же өзү жооруй турган эми көргөн түштөрү сандап эмне деп жоорууну билбей башы да катта кээде өңүндө көргөн нерсесин түшүндө көрүп жатамынбы деп күмөн кылат түшүнөн корккондуктанбы же алымдың алымдын ойготкондугунан чоочулагандыктанбы алым деп бір кыйкырып жиберди алым анархандын көрүнүшүнөн чоочулады да эмне болду жеңе а бе? мен жеңе азыр келдім деп күліп қойды да Емне чоочуп кеттің? а келгенимди жаман көрдің бе? Жоқ, бір жаман түш көріп жатқан екен мен. ойгонуп жибергениң ырас болду деді да анархан шашыла ии абарған барган ишиң эмне болду Барған ишиим жаман емес жеңе аппак кожо менен шаңыя мусаллага мос болуп дарыя хан менен гүлсара хан жандарында олтурганына гана каныбект түрмөдөн шығарып беребиз деп күжүңдөшүптүр а келгенде зуннахундан қорқышып, чейенге кирген қашқұбақтай болып қалыштыр. алардын мақсаты каныбек жөнінде сөз кылбай гана эптеп мени менен кудалашып аппак гүлсара ханды шаңыя дарыя ханды бар деп алым күліп тұрды да алар антип кудалагандан кейін мен да кууландым шаңыя арқылу шэетай менен а шэетайдын өзү бе? деп анархан кубангандай жылмайды Оа. өзү менен тааныштым көзінші көзүнчө айтқаным жоқ. жок үйінің үйүнөн шеетай менен бирге келатып сырдын чекебелін шығардым. чыгардым қонаққа шақырып қойдым. А келмек болды? Сөзсіз келет деп алым бул иши менен кубангандай анарханды салтанаттуу қарады эртеңки иштеле турган іштер жөнүндө акылдашып алып алым менен анархан хан алда качан таттуу уйкунун кучагына кетишти таттуу уйкуну жек көргөн жалгыз гана дарыя хан уйку кумар кимди болсо да учурунда дегдетет уйку бешик кимди болсо да кучагында алып терметет уйку тушоо жорго бастырып дүниені кездирбейт уйку өлүк бир жүрөктү бир жүрөккө сездірбейт. ушундай деп дарыя хан уйкуга ушундай баа берди менде бир гана жүрөк жалғыз сен деп қана такылдайт менде меңдеген тамыр жалғыз мен деп қана алы учуп зыпылдайт деп дарыя хан көп түндөрдө уктап жаткан қарап карап арызданат бирок аға оюн ачык айтпайт өзүнчө гана наалып ойлонот чөлдөн качкан бөкөндөй кылып таттуу уйкусун тийбеген назик мухабатын эмне үчүндүр сүйгөнүнөн жашырат Дарияхан хан кыштын узак түндерінің көбүнө кирпик қақпай таң өз мухабаты үшін өзін, өзін өзі терең кайгыга батырат Жаздықтан башын көтеріп терезеден түшіп тұрған айдын шоласын қарады да дарыяхан терең улутунуп қойды. ал шола туш боор ырайымсыз оору сыяктанат жаратылышта өзү үчүн жаралган аалымдын мухабатын ошол шоола думуктуруп жок кылып жүргөн сыяктанып көрүнөт мындан эки күн мурун дарыя хан чоочуп ойгонуп аалымды караса аалымдын бетине терезеден айдан нуру түшүп турат дал ошол учурдагы аалымдын көрүнүшү дарыя хандын мухабатын дагы күчөтөт жаным сени мен керсіз таза қылдан назик мухабатым менен сүйемін жер асты үсті болса да сенден башқаға жар болуыны эч қаламаймын бірок бирок сен аны білбейсің жаным деп алымды қарап ойланып тұрған учурда алым уйкусурап жылмайып қандайдыр бір сөз айтып ары толғанып кеткен еле бұл эмнеси же мени деп дария хан эчем түркүн терең ойлордун башын чатыған мына Дарияхан түркім ойларды ойлоо менен баятан бері терезеден түшкөн айдын шоуласыдағы аңды олтырады. Шоула ең мұрын Терезенін тегі бетіне түшті. Аңдан жерге түшті. Шоула кемдендер тымызын іздегендей түшкөн жерін жарқыратып, ұламдан ұлам алым жатқан жерге жылып келе Бұл бул Дарияхан үчін чыдағыз үчүн коркунучтуу күйт алымды жүрөт чыгып калган алымды бутун тапты бутунан жогору анын көшүлгөн көкүрөгүн жайдары жүзүн издеп жылып келе жатат дарыякан жаздыктан башын көтөрдү алымдын бутуна айдын жарыгын тийгизбөө үчүн жаап койгусу да келди бирок ойгоо болсо же сезип калса уят болот го деп кайта токтолду айдын шооласын түшүрбөө үчүн терезени жаап коюуга болбойт мүмкүн жаап жатканымды туюп калышаар деп тартынды анын үстүнө өткөн жолу терезени жаап койгондугуна мындан кийин терезени жаппай жүргүн деп анархан хан ачууланып койгон мына айдын шооласы акырын жылып олтуруп алымдын көкүрөгүнө анан бетине жетти бул эмне болгон айдын шооласы эмне үчүн шоола минтет эмне үчүн бул шоола дайым алымды издей деп дарыя хан айдын шооласына карап туруп өзүнө өзү суроо берди шооладан күмөн санайт кээде чочулайт кээде же бул айдын шооласы пе айдын шооласы эмес болууга да мүмкүн балким алымға ашық болып жүргөн перинин қыз болып шығар. ошол қыз айдын нуру болуп кубулуп келіп, алымды сүйіп жүрөбү ушундай болуға мүмкін. Бұл жөнүндө кожолор кейбір бир адамдар айтканын дагы укканмын болбосо айдын нуру кантип эле ушинтип қалсын. мында бир укмуштуу керемет бар эгер алымға пери қызы ашық болып жүрсө мені эч нерсе кылбас бекен деп дарья хан өз башын өзі қатырып, учу ерсіз шумдуктуу ойлордун ақырына чыга Алдығандай қорқыныштарды көзі көз алдына келтіреді кээде таттуу үмүт мухабаттуу қызық тұрмыш тілестей. соның жасалгалуу боз үй төр тартылған тартылған көшөгө көшөгөнүн анархан менен каныбек уктап жатқандай көрінеді. Емі мұхаббат өмүрлүккө ажырагыс бекілгендей экөө колдорун моюндарына артып жатат непче жағында саймалы қызыл кызыл көшөгө көшігі. Көшігінің ичинде алым менен дарыяхан ортосунда балтайган балтыр эркек баласы колдорун ербеңдетип, буттарын серпе ойноп жатат экөө бирин бири -бірі карап сүйүшүүнүн изиктигин күбөлөшкөндөй жим жылмайышып ортодогу баланы эркелетишет дарыяхандын ойна аалымдын сүрөттөп айткандарынан улам кыргыздын турмуштары эчеэн түркүн болуп элестеп мындай таттуу кыялдарын миңи келип миңи кетет бирок булардын баардыгы өңүндө кыялданса да түшүндө көргөндөй болот кайта Дағы дагы чалды чалдык куйдуй элестерди жортот Дағы баяғы айдыр шоласын қарай алымдын төшөгін айдыр шоласынан қачырам деп қайта ошол шооланын жүрө турган салғандықтан салгандыктан өзі өзү да билбейт Айдыр шооласын табияттын башқа бир күчтөрүнө окшоштурат садагаң дарыя хан өз керт башыңды қандай жақшы көрсөм сени да ошондой жақшы көріп. көргөн түш болып жатқан жаткан иштер жөнүндө жанадамга чыгарба Алдағы артып, алдыңа өлімді тура тартып башыңа қылыч қармаса да еч ал адамға сырыңды айтпа Егер тілегіме жетсем сені алымға сөзсіз қошам деп мындан бир нече күн ілгері анар хан айтқан айткан болчу ошондон бери дария алымды аалымды сүйүшү калдайып булут ойноп чагылган чагылгандай күч ала баштады басса да турса да көз алдында алым барды ойы тилеги алым жөнүндө бирок бұл тілегіне көрбөсө да атын уккан каныбекке анархан хан кошулганда гана болып болуп сезилет ошондуктан көп учурларда каныбекти аман чыгарып анархан хан эжеме деген сыяктуу сөздерін айтып құдайға жалынат баардык иш кудайдын қолында деп ишенет тайынып ташынат тобо томогун кылат ушул сыяктуу сандаган санаа сару менен кирпик көзүн какпай көп түндөрдө таңдатырған. мына бүгүн дагы ошондой болду алым ерте туруп аттарының алдын тазылап суығарып жем берип чөп салды Анархан үйдің үйдүн жинаштырып жыйнаштырып супаханға кетті дарияхан дарыя хан эртеңки тамагын даярдап коюп алымдын үйгө келбеді. күттү эле ал емне үчүндүр терең ойго батқандай кыймылсыз Ақырдың акырдын кырында отурат дарыя хан жанына барды да тымызын терең улутунуп үйге кіріп чай ішіңіз деп алымға карабай жерге қарады. дарыя хандын дал ушул му алым үчүн чечүүсүз табышмак болды. бүгүн гана эмес бир нече күндөн бери анын көрүнүшүн ажырата албай жүрөт анын алымға көз карашы шектүү адамдыкындай мурунку убактарда алым анархан эжем чакырып жатат алым үйгө кирип чай ич алым жомок айтсаң деген сыяктуу сөздөрү менен бирге көзүнүн кыйыгын салып кылкыйып күлүп кала күлүп турар эле мына эми бир топ күндөн бери ал көрүнүштөрүнүн бири да жок анын мурунку сүйгүнчүктүү көрүнүшү булут арасынан шыға қалған айдай жарк алымға қарап карап жылмайышы эбелектеп чогулгандай өчүп бара жатат а ғайнап қалды, деп жылмайып қойды да алым үйгө қарата жөнөдү дарыя хан жооп кайтарбастан анын артынан басты алым нандан тиштеп чайдан уурттады да дарыш а бир жериң ооруп жүрөбү же бир нерсеге капасыңбы деп кадимкисиндей жайдарланды бирок дарыя хан чығып айыпқа айыпка жыгылган адамдай бүткөн бойы чымырап жүрегі түрсүлдөп Бетіне қызыл қан жүгіріп бир топқа демі буулугуп тұрды да жоқ деді. а жоқ деген сөзге ишенүү кыйын дарыш жашым улуу болса да жаным жаштың жаштын жібектің түйіні а балким айта турган сөзің ақылдаша тұрған кебиң бар шығар деп дагы жылмайып койду алым дарыя хан жооп салған төмөн салган башын жогору аның бирок қолының эки колунун қалтырашы. калтырашы деминин буулугуп чыгышы далбоолукка дал түшкөн қачаған сыяктуу эле эч сөз болгон жок чай ичилип дасторкон жыйналды алым чыгып бара жатканда дарыя хан ээрчий карап туруп улутунуп жиберди алым анын улутунушун уга калды да эмне болду дарыш чыныңды айтсаң эмне үчүн сенин көрүнүшүң мурункудай эмес эмне үчүн терең улутунасың деп тигиле калды дарыя хан селт эте түштү да эмне деп жооп кайтарарын билбей селдейип жерди тиктеди көпкө чейин ыңгайсызданып турду да кишинин құлағын кессе кешіге кийиз кескенчелик болбойт деп терс бурулуп кетті. Бұл сөзді эмне мааниде айткандыгына түшүнө албағандықтан эмне деп жооп кайтараарын алым билбеді. бир аздан кийин акырын гана жылмайып бул сөзүңө түшүнбөдүм дарыш қайра келгениме жандырмагын чечип бергин деп ыңгайсыз айтканынан саал шексине түштү да эки колу менен дарыя хандын эки ақырын акырын қойып коюп кетті сүйгөнү алымдын эки колу денесине биринчи ирет тийгендиктен дария хандын эки көзүнөн от чагылып теек бүткөн бою өрт алгандай боло түштү беттери ысып кулактары чуулдап алымдын чыгып кеткенин сезбей да калды бир нече секунддтан кийин алдеэмеден чоочугансып үстү башын жалт чал жалт карап алды да эшикти көздөй жүгүрдү алым тышкы дарбазадан чыгып кетти Леал мажнун деген эки ашык болгон экен экөө тилектерине жетише албай жүрүп күндөрдүн биринде бактын арасында жолугушат экөөнүн арасынан мухабат оту жанат деп айтылган жомокту дарыя хан бир нече жолу уккан лайлим ажынын жөнүндөгү болду деген иштерге дарыя хан абдан ишенчү ошондуктан алым экөөбүздүн ортобуздагы дагы ашыктык оту жанып кеттиби балким алым өрттөнүп кеттиби деп аласала абдан катуу чочуду өзүнүн аман эсен тургандыгына ишенбеди дарбазадан чыга жүгүрүп бир көчө жерде бара жаткан алымды карады анын аман эсен кадыресе кетип бара жаткандыгын көрүп қуанғандай жылмайып демин терең чыгарып хайрият Со экенбиз бирок ал мени кармабаганда мен аны кучактай алсам сөзсүз лайли мажнундай болот ерек мен токтоолук кылдым ырас токтоолук ар качан керек ашыктыкка алдастап жетим көпөлөкчө өрттөнүп өлүүгө болбойт деп алымдын аркасынан көпкө тиктеп турду да жаным сырымды сурап билгиң келет сырымды сага айта албаймын айтууга кубатым да жетпейт Жоқ, бул дүйнөдө да теге дүйнөдө да мен сенің жарыңмын сенден башқаға эч қачан көңіл бұрбаймын. Егер сен башкага көңіл бұрсаң, же алдап мені жерге тепсесең кегимди саға кетирбеймин деп алымдың қараанынан көзін титиребей тиктөөдө кара сынай турган адамы менен эт бетинен кетип эзилишип сүйлөшүү алды үстүнө түшө калып жалынуу супахандын адаты болгондуктан анарханга сөз беруге аштаппай, чечекейи чеч кап менен бир болгондой көрүнүшүн көрсөтүп үйрүлүү үстүнө айланып астына түшүдү. сырттан карап турган адам мына эне болсо ушундай болсун деп айта турган Өңдөн азып кетипсиң садагаң керимахунду сагынгансың го эчтеме эмес дагы бир айда келип калар. соода иши ушундай болот а керимахун кантип дүнүө таппаса алдыңа үстүңө тонду ким берет ыраматылык маркуматаңда 6-7 ай бою Кейде жыл бойы, соода иши менен кетип калуучу анан менин қапа капа соң тегеренейин бая күні шайтандай болып бара қалып, жаман сөздерді да айтып жибердим Үйгі келгенден кейін сага айтқан сөздерімді естеп жаман қапа болдым ыйладым а мен жерге кирейин оолукма қармай кармай тұра, тура менетін алайын алым жақшы жигит бирок жақшылап иштетип пайдаланууң керек деп толуп жаткан сөздердің башын чытып барып аэмне жұмыштап келдің эле деди супахан урушпасаң айтайын деп анархан күліп қойды. бірок ал супаханды жақшы көргөндүктөн же жогорку сөздөрүнө еріп кеткендіктен күлген жоқ супахандын жойпуланганына жана ықсыз жалынып жооткондугуна ачуусу келіп күлді. ал ачуусун келгенін супаханға білдірген жоқ бирөөнү бирөөгө жамандап ұшақтағанда же бирөөгө жамандық кылаарда супахан ушундай мүнөздө боло қаларын анархан жақшы білет бирок ким жөнүндө эмне ушак айткандыгына же жамандык кылаарына көзү жетпеди ар түрдүүчө ой жүгүртүп турду да мен жөнүндө ушак чыгарышы да мүмкүн бирок эмне деп ушактады же алым жөнүндө бирөөгө бирдеме деп балекет чыгарды экен деп ойлоду урушсам өлүп кетейин айта гой садагаң деп супахан анарханга тигиле карады а 500 сер карыз сурап келдим Ошол жакта бирөө алтын сатат экен ошону алып өзүмө кулак сөйкө керимахунга кемер жасатайын дедим эле деди анар хан а макул садагаң бирок керимахунуң жогуңда анчалык көп нерсени чабылып кетүүң кандай болор экен деп баарын анар хандын өзүнө сала салгылды супа хан мейли эмесе ошондой кылуум да түзүк болор деди анар хан чындыгында анар хан беш жүз сээр сурап келгени жок бая күнү барып катуу урушуп кеткендигинен улам Емне шумдықтарды кылып жатат болды екен деп айбадақтан сұрауға келген бирок Айбадақ менен сүйлөшүүгө мүмкіндік болбоды. анархан келери менен айбадақты супахан алыс бір жерге жумшап жиберди самсахун болсо Ярбақ кыштагына бир менен кетиптир Көздігі максаты оңнан шықпай қалғандықтан анархан үйіне жөнеді. супахан анарханды дарбазадан узатып чыкты Қош, қызым. эне деп келген екенсің, мен эми сенин энең Саға деген топурагымды бая күні салып келгенмин Саға кошуп алымдын топурагын дарбазаңдын алдына дағын чача шыққамын. бир же күндік күндүк өмүрүңөр қалған шығар мейлі, жаш өмірлер жайрасын жалыныңар өчіп, чоқ өтсін, деп ойлоо менен анархандың қарааны карааны арқасынан аркасынан супахан қарап тұрды. Супаханның қатын алары менен қаталып барған барган адамды ал жерге таштап керімақын бері жөнөгөн Қашқар менен турфандын арасы бірнеше нече күндүк жер болса да керимахун эки ара конуп келип да калды аттын өлөөр терилерине карабай каттуу жүрдү кашкар шаарынын сепили жабыла электей кирүүгө кечки замбирек үч атылып дарбаза жабыларда жетип кермахун да шаарга кирди дарбазанын бир жағын 12 эки киши жағын 12 он эки қычыратып барып қалдайған чоң дарбазаны жауап, қанқайған қара кулпуну салышты кашкар шаарынын төрт тарабында төрт дарбаза ал төртөө тең күн бата тегиз жабылып темир кулпулар салынат эртең мененки замбирек үч атылууга чейин кашкар шаарына кирүүгө же шаардан чыгууга эч кимге уруксат кылбайт керамахун дарбазадан киргенден кийин акырын гана бастыра баштады бирок анын оюна нечен түркүн укмуштар келип кетүүдө анын көз алдына курч канжарларына баш ийип жаш денелеринен кан агызып жалындуу жаштар жатты канга кан қатынының алгандын экөөнүн тең деген уйгурлардын адаты орындалған сияқты Зақым ойдағы башқаға жылт қояды. кана ат күчүн үріп алдыг кайдан келдим бирок эч ким менен кандайча керек деген суроолор зақымдай электенип керимакундун башына бірі келіп бірі кетүүдө сол қол тарапта қалың бақ арасы майда байчечекей бай эмне үчүндүр керимакунга ошол бактын арасын көздөй бурулду бир жерге түштү да атынын ооздугун чыгарып чылбырынан қармап тұрып терең ойға кетті. қараңғы болып қалғандықтан кермахун түшкөн ордунан козголгон жок атынын жылоосунан кармап бактын далдаасына ыктады аңгыча чагылган чагылып кара нөшөр куйду картаң кемпир башы ооруп тумоолоп бирөөнү учуктап жатқандай бак арасынан уйгу туйгу жаан бүркөт кермахун өзүнө өзү таң калды кээде табияттын болып жатқан окуясын түшүнгө түшүнсө кейде уйку соонун арасында көріп жатқан сыяктанат кээде өзүн алдагандай миң жашаган кара сакал дарымчылар туш тарабынан тегереттеп кайдагы кара жиндерин чакырып каттуу дарымдарын айтып жаткандай сезет тебетейинин карынан аккан тамчы моюнунан кирип жатса да коргонбоду жаз чыккандан бери күндүн күркүрөгөнүн биринчи ирет көрүп отургандыктан алда нечен ирет келми да келтирип жиберди узакка созулбай күн басылып түндүктөн алтын казык жылдыз көрүнүп жетиген жаркырады кермакун жылдыздарды айландыра карап алды да үзөңгүгө бут салды анархандын жүрөгү элепчелеп болот бүткөн бою дүрүлдөйт биресе эсе коркунуч биресе бир эсе кубаныч көз алдына эчен түр менен көрүнөт мурун каныбекти эки жолу көрсө да ошол көргөндүгүнө ишенбейт ал азыр көзүнө башкача көрүнөт бирде каныбек анарханды жаш чагындай сүйүп жаш чагындагыдай эркелетет бирине бири жаман айтпай бирин бири сыйлашып үй жай бала чакалуу болушуп өмір сүршет. бирде каныбек анар ханды сөйбейді. башында тилиме алган эмессиң эми жубан болғаныңда сен эмне кылмак элем түрмөдөн чыгаргандыгың үчүн рахмат дейт да көздөн кайым болот Анархан ыйлайт кылган кылыктары чыгымдалган каражаттары үчүн керемахын өлөөрчө урат бул кордуктарга чыдабай анар хан өлөт те ушул сыяктуу ойлор анар, -хан анар хандын башын катырып түшүндө да ойгоосунда да ойдан кетпей алек кылды чалдык уйлуу ойлордун чатагынан улам кээде аалымга да ишенбей кетет алым акырдын кырында отурат бирок ал бүгүн чоң кубанычта күлүп ойдо бүгүн каныбек чыгат анан эмне кылуу керек деп эртеңки иштер жөнүндө ойнолуп отурганда жанына дарыя хан келди мурдагы күнү дарыяхандын ашык болуп күн тынымын таң уйкусун коюп дедек болуп жүргөндүгүн жана алымга алып берүү жөнүндө өзү убада бергендигин алархан алымга айткан кечээ күнү келечек турмуш кандай боло тургандыгын айтып бай эместигин эскертип алым дарыяхандан далай кечиримдерди сураган алым канчалык көп сөздөрдү айтса да сени сүйөм дегенсип башка дарыяхан сөз айткан эмес алымдын бай эмгектигине эместигине кала берсе алымдын таптакыр жоксуздугуна да дарыя хан кайыл болгон бирок алым чын сүйөрүнө Анархан хан чын эле алып берерине дарыя хан көп ишенбейт экөөнөн күмөн санайт экөө тең алдап кетип ташчалап калуучудай көрүнөт Бұл жөнүндө дарыя хан ою онго санаасы санга анархан менен алымдын чын сырын білгісі келет кокус экөө убададан тайып шерменделик қылса кекті кетирбей өч алгысы келет жаным эмне олтурдуң деп дарыя хан оң колу менен алымдын мойнунан кучактады алым жылмая қарап, мойнуна оралып тұрған дарыя хандын колун акырын сылап жөн эле дарш убакыт өтпөйт жүрөк алып учуп шашылам личан келмек алда ал анткени бүгін каныбек түрмөдөн шығап. Бір туугандын иши кыйын эмеспи деп дарыя хандын құшақтай тартып оң бетінен өп қойды. а каныбек бир тууганыңбы деп дарыя селтете селт эте түштү анткени мурунку бір айтқан сөздөрүнө караганда алым каныбекти анархан арқылы тааныган сияқты өлі. жок дарыш деп байкабай айтып жібергендігіне ыңгайсыздана түшті да Анархан хан сүйген сүйгөнү аны түрмөдөн чыгарууга аракет кылып жүрсөм бір туған болбосо да бир туугандай болбойбу деп алым дарияханды ээгинен көтеріп қойды. эгер башкача болбосо деп дарияхан хан үлітініп, бір бир топко унчукпай да а сен чебердегин мен қорқом эмнеден деп алым остое түштү мен бүгін кешінде зуннахундукуна бардым супахан менден қапқайдағы немелерді сұрады жок дегенден басқа эч сөз айтканым жоқ. бери шығып келе жатканымда алым чебердесин мақұл болсо тезінен кетсін деді айбадак эмне үчүн деген суроомо жооп алганча айбадакты супахан чакырып алып үйүнө кирип кетти деп дария хан жалкоо жалооруган көз караш менен алымга карады бир шумдуктун бардыгын алым сезди бирок кандай шумдук экендигин караңгы түн бул иштерди Анарханга айтып бүгүн түнү каныбек аман эсен чыкса бир эки күндөн калбай жылт коюуну акылдашуу үчүн алым үйгө жөнөдү төркү үйгө кирип жуу олтураарда дарбаза такылдады Алдыгандай каардуу бирөө койголагандай каттуу такылдады көңүлдөрүндө алды эмелер түшүп үчөө бирин бири карашты карачы алым деп Анархан хан үнүн чыгарып эшик тарапка басты алым чуркаган бойдон дарбазага жөнөдү корккон коендой элеңдешип анархан менен дарыяхан эшиктин тешигинен эч кимди көздөрүнө чалындыра алышпады дарбазаны шарт ачканда алдында турган жалгыз аттуу алымдын көзүнө чалынды алымга укмуштуу сырдын белгисин берип өз доорунда саламын айткандай тору белгисин тору жорго кичинеп жиберди Амандығын білдіріп, амандығын сұрашқандай ақырда тұрған жүргілорда кишеніште. Жүргілордың кишеніштері алым үшін байқосыз тұрғанда, сойыл менен төбөгө чапқан сыяктуу болды. бүткөн бойы дүретіп, этип електене түшті да «Салам алейкум бегім!» деді. кермахун али қалған жоқ. короонун кереберішіне түшті да олоңун бошотуп деп жаандан токтогон көлчүк сууларды чалпылдата кечип керимахун үйгө жөнөдү каардангандай дарбазаны тақылдатқан ким экенин анархан менен дарыяхан білді. эмне үчүн уақытсыз келді. қандай укмуш болды — деген сыяктуу суроолор көз ачып жумганча ойлоруна алданече Емне эмне шары билбей анархан менен дарыяхан бир нече секунд бирин қарашты. А төшөкті жазып қойшы дарыяхан деди анар хан бирок алдынан керимахун тосу албай төркі үйдің төрді барып тура калганын анархан өзү да байкабады керимахун кышылдап кирип да эшиктин алдына аңырайып тұра қалды. амансызбы деп анархан көзінің кыйыгы Кермақынға қарады. аман деді Кермақын Анарханға карабай туруп анын эмнегедир ачуусу келіп, үнү калтырап буулукканын Анархан сезді. сезди бирок үзөңгүдөн буту түшпөй үйгө башы кирбей жатып эмнеге ачууланып келгенін анархан үчүн белгісіз болды. камчысын ала қойуға Дарияхан ұмтылса да адатынча Кермақын бере койбой жерге таштады Дарияхан қамчын ел. Дарияхан, чепкенди ил дарыя хан, хан тебетейди жүк деп дайыма дарыя хандын түйшүгүн тұрған. турган азыр чепкенін чечип жерге таштап тебетейін жанына қойды да төргө барып олтура кетті. Тегілерді өөдө деді анархан анар хан дарыяга а жок илбе аяк асты болгондон кийин бардыгы деп керимахун тымызын қалтырған үнүн шығарды. кайненеси супа жазған жазган катын күбө анарханды азыр эле мууздап жиберүүгө керимахун даяр эле бирок кашкар өрөөнүндөгү уйгурлардын эчээн жылдан бери келе жаткан адаты керимахунга жол бербеди аялы эрин чанып башка бирөөгө тийсе же башка бирөөнү сүйсө аялдын эри ошол экөөнү тең өлтүрүү керек эгер бирин өлтүрүп бирин өлтүрбөй калса анда уйгурлардын адаты боюнча аялдын эри өзү айыптуу болот же өлөт Аждар арбап кара кан ичкени отургандыгын анархан билген жок бирок керимакундун түрүн көрүп түркүм кооптуу иштер анар эсине түштү ар бир ойлогон оюнун аркасына каныбек капаста өз тилегине жетпей аны менен өмүрлүккө коштошуучудай болот таш арасындагы ачыктан арстан болуп ачыккан арстандай болуп шумдуктуу ойлор андан да мындан да кылт этип эсине түшүп турганда эмне тамак жасайын эже деп дарыя хан чоочуган кыргыйдай элеңдеп анар ханга карады жакшылап палоо жасап жибергин деди Анархан а палоо жебеймин эгер мүмкін болса, чайын ачуураак салдырып кичине ғана чай қайнаттырып жіберіңіз сулуу деп кермахун жантая кетті. алым ақырын керіп олтурду бирок ителгеге тептірген куудай отырған анарханды көріп алым сестене баштады Кермақын алдыртан алымға анан анарханға қарады. Екі тең анын көзіне желмогуздай көрінді. турфандан бері іздеп келе жатқан душмандары кол куушуруп алдында олтурат бул экөөнү тең ушул жерде жок кылуу да эсине кылт этип түшө калды белиндеги күмүштөгөн канжары жарк этип көзүнө да чалынды окшошкон түгөт шайтандын уялары Карач эч нерсе билбегенсип аксынып отурат деп керимахун ичинен ойлонуп кыжынды анын көзүнө үйдүн берекеси кетип қоту качып өзүнүн ак шейшептүү жууркан төшөгү алымдын буту менен алда качан айрылып бүткөн сыяктуу көрүндү өзү кеткенден кийин эч нерседен камы жок ак төшөгүнө анархан менен алым кучакташып жаткандай көз алдына элестетти бул укмуштуу көрүнүш көзүнө элестегенде керимахун канжарын алып ордунан тура калды анархан менен алым турумтай көргөн чымчыктай селт этишип бүткөн бойлору чымырашты ой алым алышып алын, күрөшүп күчүң жетпейт алым сенден кыйын илбирсче илип мышык чычканды уйпалагандай кылат деп бирөө айткан сыяктуу ой эсине кылт этип түшө калганда шумдукту баштоо үчүн тура калгандыгын билдирбей кермахун белиндеги канчарын чечип жүк үстүнө койду ырас уктасын билдирбөө керек бул экөө гана эмес дарыя ханды дагы ооба ойго турганда кыйын деп укмуштуу ойын бекиткендей кермахун улутунуп олтура кетти соода ишиңиз бүттүбү бек деп алым акырын гана сурады анын максаты кермахундун соодасы кандай болгондугун билүү эмес эмнеге сурданып отургандыгын билүү эле а бүттү деп керимахун карабай тұрып қана чукул жооп берді. ичимдеги сырымды білдірбей олтурам деп тырышканы менен анын ичиндеги ачуусу сыртынан байкалып турат соода иштериңиз жакшы болдубу деди деді хан эң соным болды. деп керимахун ачуусуна чыдабай быйпыйган мурун кармап қойды. Амалдарыңыз малдарыңыз мында келдиби деп анар ақырындап акырындап баштады эми кайта барганың да келет барасыз ба? А, ооба эмне үчүн андай эки бара болбой бүтүрө келсеңиз боло а ошондо бир эки итке тапшырган аманатым эсепсиз кеткендиктен ошону эсептешейин деп келдим деди да бул сөздү ыңгайсыз айтып жибергендигин сезип алып, азыр ошол эки итке барып келдим бүгүн түнү менен алар бардыгын орундатштырып тыштырып дешти деп алымды карады да алым мырза кандай жакшы турасыңарбы аттарың жакшыбы капа болбой ойноп күлүп турасыңбы деп күлүп койду бирок анын күлкүсү кадыресе күлкү эмес экендиги байкалып турат ал күлгөндө эки таноосу такыр жоголо түшүп ичиндеги ачуусунун бардыгы алкымына келип тыгылгандай бужугур кара сакалынын алдындагысо богогу ымсыз былкылдады алым кыскача гана жооп берди быртыйган бутун сунуп коюп бир олтурган ордунан козголбой олтура бере турган кермахун баятан бери үч төрт жолу жата калып тура калды адатынча оң бутун ғана емес, сол бутун да алда нечен рет қоторып сынды Бұл көрүнүштөр анын адатынын тышкары екендіген анархан бая эле Бір жаққа барып бир нече күн же бир нече ай жүріп келгенде ошол барған жеринен суысын же чайын же чай қайнатып берген адамын жамандап дария хандын жанын жай алдырбай улам чай кайнатырып алып боргулданып чайды иче бере тұрған керимахун азыр жарымчыны чай ішті да жантая кетті. ичиңиз чайдан деген анарханды сөзіне да жооп қайтарған жоқ кызык мемиреп жатканда үчөөнү тең ооба дал ошондой кылуум керек деп керимахун шумдуктуу оюнун тыянагын чыгараалгандай жантайып жатып терең ойлоно түштү турфанда кылган соодаларынан улам супахандан барган кат ошондогу ачуусунун келишин эсине түшүрүп олтурганда атыңыз таңашабы же түн ортосунда отко коеюнбу деп алым акырын ордунан турду а таңашса да болот бирок мен ойготкондо отко коерсуң деп керимахун чарчаган адам сыяктуу катуу үшкүрүп койду төшөк салайынбы деди деді хан өзүңүз билиңиз а сиз жатпай карап отур десеңиз ал буйругуңузду да орундатууга даярмын деп керимахун күлүп койду соода иштерин бүтүрбөстөн келишинин жана баятан берки берилген суроолоруна жооп беришинен улам керимахундун соо келбегенин жана анын оюнда бир жамандыктын бардыгын анархан жакшы түшүндү кимдир бирөө менен ушактаган чыгар бирок ким биздин үйгө супахан айнсахан батмахан Айбадақтан башка эч ким келген жок эле Бұл ушакты ким чыгарды Емне үчүн айбадак алымды кетсін деп дарья ханга айтты супахан бир иш кылдыбы деген ой зып етіп көңілден өте чықты. Сіз эмне үчүн сұраған суроолорго сұра оң жооп бербей сурдан отурасыз деп Анархан қайраттана кайраттана сұрады. Кермақын керимахун болып, үйдө болуп анар хандын таңданғандай суроо қарап таңдангандай да Хі! деп мысқылдай күліп қойды. күлбөңүз бегім мага күлсеңіз өзіңіз күлкіге каларсыз алым бери отур дарияхан кел бери бек кимдиндир қанын ичкени келген көрүнөт кимдин канын кантип ичеэрин көріп тұрғыла деп Анархан ырғып ыргып туруп керимахундун жүк үстүнө шамшарын алып атайылап шамшар келген экенсиз кимди өлтүргөнү отурасыз күнөөнү моюнга коюңуз Сіз кеткенден бері бұл үйге супахан айбадақ айнсахан батмахандан башка кумурска да келген жоқ. балким кайненең супахан жүзү қылып, кылып адатынча мени ушактаган чыгар эгер ушул сөзүм чын болсо чакырт кайненеңди Ошоның алдында менің күнөөмдү мойнума қойып анан жайла Егер кайненең экөөң өм, күнөөмдү мойнума қоя албасаңар экөөңөңн бул шерменделигиңерди бүтүн қашқарға жайып бүт қашқар элинин алдында абийириңерди кетирем Елге экөөңдү күлкү кыламын бул сөзме ишенип қой. мына дарыяхан туубасам да тууган мына алым дарыя хандын күйөөсү менин күйөө балам чакырт супаханды бардык ішке ушул екі бала күбө болып тұрсын. мына шамшарым деп Анархан шамшарды керимахундун алдына таштады керимахун эмне айтарын билбей ес болгон кишидей бетинин терін мончоктотуп бир эсе анарханга караса биресе алым менен дарыяханга карайт биресе ушулардын өңүнө көрбөй түшүндө көрүп тургансыйт тээк анар хандын кайраттуу көрүнүшү бирөө айтып бергендей супаханды ұшақшы дешіп, кермахундун тілін оозунан алған алған сияқтанды. эмне жалдырайсыз бек Чақырыңыз ұшақшыны. мен шерменде болай, же экөөң шерменде ол. Бірнече нече жолу мени Ұрғансың. мен шордығы қол көтеріп, тіл ғайттарған эмесмин а бүгін мен соғалышпаймын. алышпаймын анткени сен ұшаққа ишенип баардык соода иштериңди талаға таштап мені өлтіруге ошондуктан бүгүн мени сен өлтүрөсүң же сени мен өлтүрөмүн деп Анаркан хан алдында жаткан шамшарды ала койгондо ай ай а, сабыр сабыр деп керимахун томолонуп жумалана араң тура калды кермахун өлтүрөм деген кишиден гана коркпой ал баарынан мурда өлүм деген сөздүн өзүнөн жаман корко турган эгер бирөөлөр өлүм жөнүндө сүйлөшүп жатса ал качып чыгып кете турган ошондуктан ушул минутада анарханды шамшарга камап турушу кермахун үчүн жан алгыч маңдайында тургандай боло түштү эгер ошондой ушактарга ишенип кандайдыр бир жаман ой менен келген болсоңуз аныңыз уят бек дарья хан экөөбүз өвіз, тоюбузду сиздин келишиңизге калтырып анарханды эне сизди ата көрүп жүргөн элек бирок сиз деп аалым сөзүнүн аягына чыга электе а кечир алым деп керимахун терең ойго түшө калгандай болду Алданғанмын. супахан мүнөзім білсем билсем алданғанмын. Ирас. Анарханды анархандын ичи күйүп келіп келип турат өлтірсе өлтүрсө өлтүрүп коюшу дагын ыктымал өлтүрбөй тұрып, ел алдында маскара кылышы дагын ыктымал алым менен дарыя баш кошкон Анархан хан эни қалған. калган а ошондуктан ақ. хан ал мені ел алдында уят қылышы мүмкін деп кериммахун ойланып тұрғанда. алым бізді ушактаган ким экендигин бектен сура дароо барып ошол ушакчыны чакырып кел аппак кожо менен шаңыяны да чакыра кел деп анархан мурункусуна да кайраттуу жана ачуулуу үнүн чыгарып шамшарды ирегеге каратып ыргытып жиберди анархандын бой салып сүйбөгөндүгүнө жаркылдап күлбөгөндүгүнө жана супакандын кай бир айткан кыпыя сөздөрүнө байланыштуу кермахун анарханды бир нече жолу урган ал урганда анархан башын калкылап ыйлаган кай бирде жан арачалап жалынган бирок Ошол минутадагыдай анархандын кайратын көрүп мындай айткан сөздөрүн уккан эмес жана ушундай сөз айтып кайрат көрсөтөт деп ойлогон да эмес ошондуктан Кермахун анарханга аябай таңданды эмне айтаарын билбей дал болду дарьяхан жүгүр мына бул уятсыз күйөөнүн кайненесин үйүндөгүлөр менен бүт чакырып кел алым сен аппак кожо менен шаңыяны чакыр актыгым үчүн ошолордун алдында муну шерменде кылып өлтүрөм да ошолордун алдында муну шерменде кылып анан өзүм Маға азап көрсөтүп урган ушакка ишенип баардык малын чачып келип олтурган жүзү караны бүгүн өлтүрбөй койбойм деп Анархан шамшарды кайра алганда «Аа, жаным жаным анархан сабыр кыл деп керимахун калтырап кетти жок бүгүн экөөбүз тең мен сени эч тирүү койбоймун деп анархан хан кермахунга басканда жаным жаным сабыр кыл деп жалына кетенчиктеди да актыгыңа көзүм жетті, сен Ақмақ акмак болупмун эми ел алдында абийирибиз кетпесін. эч ким билбесин деп керимахун жалдыраганда дарья хан анарханга жалына ары алып кетті. а, -а алым атты бер тарт деді да керимахун тебетейин дароо кийип чепкенин камчысы менен бирге қолтықтай сыртқа қарап жөнеді. Емне үшін атты бер тарт дегеніне түшүнбөдү да алым тору жоргону сарайдың алдынан чыгарып басмайылын чыңдады керимахан үзөңгүгө бутун салып туруп анарханга айт қапа болбосун өзің да қапа болба эч адамға билинбей турфанга кеттім Мені келді деген сөз оозуңардан чықпасын, супаханға да унчукпагыла өзім сода ишимди бітіріп келгенден кейін сүйлөшөбүз деп шыбырады да атка минип дарбазадан чыгып кетти алым ақырын көчөгө чыкты анархан берген шамшар қойнында. ел жатаар мезгіл баяг келе тұрған личан бул убакка чейин жоқ эгер личан келе калса түрмөгө карап жөнөп кетүүгө алым дайар. ал эмне үчүн кечикти деди көчөнүн жогорку жагынан бирөөнүн келе жатканын көрдү анын шашылып басканын личан сыяктанды личандын келгенин бирөө көрүп калбас бекен дегенсип эки жакты короо жакты карады а алымсыңбы мен сага келдим эле ырас болбодубу деп самсахон этеги менен терин аарчып короо жакты карады да тамга сүйөнүп олтура кетти зарыл жумуш бар беле деп алым анын жанына олтурду Zарыл, балам. Үші үшін аддан зарыл балам анархан үчөөбүз үчүн абдан зарыл короо жакта киши жокпу деди жок деді да үрөйлөнө түштү алым жакшы болду бағыз бар экен ә, э жанагы айбадагы апаң иттин кылганы этеги ә, бирдемени билсе боло иттей тилдедим деп самсақын емнегедер қуанғандай күлүп койду эмне үчүн э e, алым балам эмне әйін үчүн дей турган заманбы аболоңбогон иттер түрдүү шумдуктарды чыгара берет эмеспи билген бі? болсом жүрөгүмө сыйгыза албаймын чечекейдей бирөөгө айтып коем мен өз өмүрүмдө үч қана адамды жақшы көрөм Біріншісі анархан өз қызымды да мындай жакшы көрбөсмүн Екіншісі каныбек а үшіншісі сен сағайтайын деп келген ишим жайы мындай мындан тогуз күнү илгери супахан жүзү кара анархан экөөңдү каралап тезинен кермахундун келүүн суранып кат жаздырып а адамдан берип жиберет аны мен билбейм Айбада да айбадак апаң билип да мага айтпай жашырып жүрүптүр азыр эле ә... айтты Оға сала бер жүгүрдүм деп самсақын мақтанғандай жылмайып қойды. Э, емне деп жамандайт э балам эмне деп жамандаганын билбейм айтор жамандаптыр супахан эмне деп жамандау айт. о супахандай жүзі қараны дүйнені төрт айлансаң да таппайсың айбадактын байкоона қарағанда анархан екі өңді жақын қылып, жана мүлкіңді чачып жатат деп жаздырса керек деді да көз менен қарады эгер ал келип қалса, силерди майып кылат Өмірді сактоо карыга да жашқыда парыз анархан менен жақындығың чын болсо иштин жайын айтып аны алып качып кеткен,- деп бир топко унчукпай турду да мухаббат ушундай болот екен балам гүл қыдырған көпөлөктөй бірден бірге кете берет экен деп эмнегедир муңкайгансып туруп қан кантеет элең анарханды да күнөөлөй албаймын алгачкы ашығы каныбек эле эми сен болсын, эми экөөңөр эркин жашап өмүр сүргүлө каныбек да маңдайында кудай жазганын көрөр деп бир аз жашып туруп уккан ушак чынбы аалым дароо жооп бере албай бир топко ойлонуп қалды. самсахундун арамдыгы жоктугуна көзү жетти а ушактын бири жалган бири чын кандайча жалған жалган бири чын мен сырымды мурунтадан айтпағандығым үчүн сізге чоң айыптуумун а бул жөнүндөгү менин күнөөмдү кечириңиз сиз айткандай анархан менен көңүл жақындығым жоқ ал эми беш аттын кунунчалык дүнүйөнү чачкандыгым ырас бирок өзүм үчүн эмес анархан үчүн анын ашык жары каныбек үчүн чачтым деди да самсахундун алдына чоң айыптуу болгондой төмөн карады садагаң алым эмне эмне дейсиң деп көзүн быжырайтып самсахун алымга умтулду а каныбекти түрмөдөн чыгарып анарханга кошуу үчүн чачтым а садагаң болоюн деп самсахун ыйлап жиберди башка сөз айтууга анын қуаты келбеди алымдың башын кучактап маңдайынан Аның көзінің көзүнөн куюлган кубанчынын жашы алымдың бетінен таам, анындағы ет жүрегін жүрөгүн элжиретти а каныбек бүгін түрмеден шығады. эмне дейт деп самсахун дагы чоочуй сөз айтпай алымды құчақтай алып өп өөп жиберди алым болгон жана боло турган иштин жағдайын айтты Самсақын болгон окуянын баардыгын ұғып, көңілім басқан сыяктанды бірок, бул окуяны бизден башка дагы ким деген суроону улам кайталап ары бері баса эч ким үчүн кары санабаган жана мындан мурун мындай ишти кылбаган самсакун бул иш чоң коркунучтуу болду алым анар хандын үстүнө кирди эмне деди анархан. хан кетте эми ем эмне болор экен деген ой менен башын катырган дарыя эшик алдынан булардын сөзүн тыңшоодо рахмат алым менин сөзүмдү жакшы коштодуң эми экөөбүз тилегибизге жетебиз деп анархан хан сүйүнгөнүнө чыдабай ыйлап жиберип алымдын эки бетинен эки көпкө қоя бербей алымдын башын көкүрөгүнө кысты дарыя хан өзүнүн эмне болуп кеткенин билбей да калды бирөө каракушка чапкандай көздөрү караңгылап бир жолу жыгылып кете жаздап токтоду мына шерменделер алдамчылар деп баардык үнү менен кыйкыргысы да келди бирок эмне үчүндүр үнү чыкпай буулукту жер бетинде калаймандуу чуу башталгандай эки кулакты тең дүгүрөдү тишин тишине кычыратып ээрдин кесе тиштенип оң колу менен маңдайын басып ыйлап турду да окшошкон жүзү каралар керимахун акемди кандай алдаса мени да ошондой алдаган турбайсыңарбы деди да акырын көчөгө чыкты эч ким көрүнбөйт төмөнкү бурчтан көрді көрдү бирок анын самсахун экенин да билген жок жоқ, жоқ адамгершіліктен кеткен алдоочтор мен сілерге алдатпаймын деді да жогору қарай чуркады самсахундун екі рет шақырғанына да ұққан жоқ самсақұн дарыя хандын бара жатқанын жатышынан шек алды анын кайда эмне үчүн бара жаткандыгын билүүгө кызыкса да кууп жетүүгө дарманынип жоктугун сезип алым деп дарбаза алдынан чакырды самсахундун үнү чыкканда анархан менен алым экөө тең чоочуп кетишти тек анархан үчүн керимахун терезеден башын сала коюп кыйкыргандай боло түштү самсахун деп алым ордунан тура калды ал эмнеге келди деп анархан алымды кармай калды ал баятан бери бул жерде болучу деп жүгүргөн бойдон чыгып кетти алым менің самсақын сүйлөшө шы... түшті да жүгірген бойдың көчегі шығып кетті. супа қат қат жаздырып керимахунду шақыртқандығын самсақында біліп, Анархан хан түп жайына түшінді. Бірок дарыя хандын жайын анын жүрегі оғызына қапталды. алым дарыя артынан жетіп тим тим кылабы же шымдықтың оту жанау деген қорқынышты жанын Минут сайын жаным ал сен өпкөндө мен өзүмдүн эмне болуп кеткенимди да билбедим аялдардын айрыкча уйгур аялдарынын ичи тар болот го ошол оору менде да күчтүү сени ал өпкөндө демек бул экөөнүн көңүлү жакын экен деп булар мени алдаган экен деген ой келди ошондуктан супаханга тез жетип болгон окуяны айтып силерди шерменде кылууга карадым эле аным жаңылыштык экен кечир жаным деп дарыяхан алымдын бетинен өөп мойнуна асылды эч нерсе эмес бирок бирок карачы дагы жарым көчө жүгүргөнүңдө иштин баардыгын бүлдүрөт элең супаханга сырды ачып бизди өлтүртөт элең мындан ары ар ишке ар бир ишке сабырдуулук менен карап чындыгына жетип жүр деп аалымдагы Дарыяхандын дария хандын бетинен өттү көп убакыт өтпөй личан келди кермахундун келип кайра кеткенин айтып личан экөө түрмөгө жөнөп кетишти күткөн максаты бүгүн колго тийүүчүдөй кууанып, самсахун үйүнө кайтып баратат кески түлкү Кейинки бөлімдердә